Настроение кандай? 24 жашында мектепке директор болгом. Ана эми окуп билим албасаң, жармияга барбасаң, сен мен турган калбасасың да. Мен кичине мактанып коеңиз да. Билим бериш эмес, муалим. Билим алышта. Ошону айталган жоксузбу мындай? Устамбайке, ушул жерин мындай кылабы деп. Ушул месте ыйман, таалим, тарбия деген такыр башка экен. Көңүлүңүзгө толбой калды экен. Толбой калды. Дыйнамышында бар болчу. Дарыгер болсоң, мугалим болсоң талаада калбайсың дегенчи. Турмуш тиричилик деңиздин үстүндө калчады да. Канча алдыңыз? 5000 сом алдым мен. Келгенде ушунча жылуулук сезилди да магачы. Мен ал менен бүттүк да. Мектеп багайларга аябай сусап жаткан учуру. Кайсы маалда эскадрон атака пирот десе кетебиз ал. Азыркынын дүйшөнү ооне кондурбайсызбы? Азыркы алтын айлар да башкача алтын айлар да. Поздравляю с днем там 8 марта всем. Знаю, счастье, здоровья всем, не болейте, постоянно там, не допочили, веселый за жизнь там все. Основное там настроение волновало, покушать, по что ли. Билесиңер, э? Настроение кандай? Жакшы. Бүгүн кайсы күн билесиңер, э? 6-нчы март. Үйгө берилген тапшырма. Достор, бул жолу Солотоо YouTube каналы номер 35-чи жалпы билим берүү орто мектебинде, анткени бул жакта жалпы жакшы көргөн мыкты актер айыбызды көргөндө эле өзүнчөлүп жана ностальгия болуп турган кимде турсаңыздар, Дөөлөтбек Тентиев агабыз эмгектенген дал ушул мектепке келген чагыбыз. Кандай иштеп жатат? Агайыбызда кандай жаңылыктар бар? Аны сиздер менен биргеликте сурайбыз. Саламатсызбы агай? Саламатсыз. Жакшы шүгүр. Агайдаки, атайын ушул мектептеги иш ордуңуз кандай, кандай иштеп жатасыз, ошол боюнча кененирээк маалымат алалы деп келдик. Буга чейин жалаң гана кино деп жүрсөк, бүгүн билим тууралуу кеп кылам. 35-чи билим берүү ордосуна кош келиптириңиздер, анда кириңиздер. Бул мектепке келгениңизге канча убакыт болду? Анткени биз маектешкенге чейин бул жакта иштеч эмессиз, э? Мен декабрь айынан бери иштеп атам биякта. Анан нар жак бер жака вакансия таштап көрдүк карап. Ой, то есть резюме. Вакансия. Анан биякта чыгып калды, бияк негизи эле 35-чи мектеп киргенде эле кандайдыр аурасы башкача сезилди да. Анткени кай жерге барба адам менен сүйлөшөсүңбү, башка жерде болосуңбу, аурасы башкача болот. Анан киргенде да ушунча жылуулук сезилди да магачы. Жылуулук сезилген калып калдыңыз. Калып кеттим, туу соор экен. Жакшы, Кудай буюрса. Буга чейин какта иштедиңиз эле? Буга чейин Озерныйда иштедим, Красноречкада иштедим, 84 таз эле иштеп кеттим. Экинчи гимназияда иштедим, жанагы жетим балдар үйүндө иштедим, Баянтоновкада. Ошол жакта иштедик. Андан бери анан ортодон ден соолукка байланыштуу наркы берки, турмуш тиричилик деңиздин үстүндө калчады да бүтүп келгечи. Анан эми баягы таш ооруп кетип бияка келип кетпей атам дебизби? Кетпей атам, кеттим да келбей буюрса 35-ке. Жакшы, үстүн мектеп ушул билим ордосу. Жакшы. Бул жакта агай негизи эле баягы тасмага тартылып жүрүп эл оозун алынып калган адам мугалим болуп иштесе баягы кичинекей бөбөктөргө деле кызыгып калса керек. Албетте. Сизди тигип кинодон көрдүм, көчө көрдүк, анан YouTube'dan gördük, tilinden gördük de şöyle. Gel böyle kucaklap kasın ağa üstüne tatlıyız bile. O tatlılığı mal geçti. Yaşşı koyu ki mal geçti. Alkan tanıdım dedi. Anda sizler çok bolçusunlar desin. Mal geçti o stent kesiyiz de bir şey. Adam koyunca sizler girip gelgeleri burkan katar tanıştı. Adam kesip deşlerim. Bu ne mi? Hazır hazır işte döylü tağayı.
көнүп баштага чейин келип. Бурканага айдыш. Бурканага айдып эле чыгып кетишип. Жакшы азыр Кудайга шүгүр. Балдар менен иштеши кандай болот? Балдар менен эми иштеш мурунку караганда баягы метод бар. Баягы билим алуу төрөлгөндөн калга чейин отпай. Билим бериш эмес муалим. Билим алышта үчүн келиш керек. Мектепке чыгып дегенде бул балдар менен иштеш абдан оор. Ар бир баланын психологиясын окуш керек. Психолог да болуп бүтөсүң. Конечно, психолог да болуш керек. Бүт тармактын негизи мугалим болуш керек. Баягы универсал солдат болуш керек дегендей кетип да. Жакшы, аябай, бирок кээ бир балдар бар. Ар кандай балдар бар. Сүйлөшү оорураак. Албетте, албетте сүйлөшү оорураак. Ошонун тилин табыш керек. Баягы мугалим үчүн эң оор нерсе ушул адамдын тилин табыш керек да. Жанагы мугалимге дагы мен ойлойм ушул философия илими аябай жардам берет. Анткени көздү карап туруп жүрөктү окусаң болот философия илимдечи. Масса. Бул философия абдан татаал илим дагы, терең илим дагы түбүнө эч ким жеткен эмес да. Көбүнчө ошол философиялык термин менен бериш керек сабактычы. Себеп дегенде азыркы жаштардын ой пикири такыр башка. Психологиясы бүт бар тең. Ошонун баарын чагылыштырып байкаштырып азыркы заман менен мурунку заман сабакты дагы азыркы замандын тышкы чөйрө менен ички чөйрөнү да бирдей айкалыштырып бериш керек да. Өтө татаал нерсе мугалим үчүн. Эми билбейм, ам ар ким метод ар кандай болот да. А сиздин методуңуз кандай экен көрүп чыгарайын. Эми мага музыка сабак болгондон кийин веселый сабак негизи. Кээ бир ойлойт нерсе эле кетпейт болуш керек, анан жыргатып эле чертип эле коет. Өзүңүз даярдап койсуңбу мындай кичине анча-мынча? Аа, бар. Азыр буюрса агайыбызды атабыз, кандай билим берип жатат аны дагы сурайбыз. Жайыраак агайыбыз да кечке чейин иштеп кыйналбаш керек, отуруп алып маек кылып куралайык. Эле ушул балдар менен иштешүүдө көпчүлүк эле азыркы учурда айтып калыштай оор болуп калды. Илгери деген бизди тарбия алганда ой бизди башкага көзгө соккулап жүрөт мындай окутчу депчи. А бул нерсеге көз карашыңыз кандай? Мен кандай десем мен мындай отличникмен айтканда дедавшында бар болчу. Анткени мугалимдер тарабынанбы? Жок, мугалимдер тарап эмес, биздин арабыздан. Мугалимдер тараптан аябай өкүм болушат алар мындай. Бекем болушчу да мугалимдер, сабатчысын сабатчы, урушчусун урушуп. Бирок ошол кезде ыйман, таалим, тарбия деген такыр башка экен. Мен атам, өзүмдүн атам класс жетекчи болчу. Класс жетекчи болуп иштеди, физрук, военурук болчу атам. Анан биринчи мени сабап туруп, анан калган балдар сабатчы. Анан мени сабап аткандан башка балдар билбейм. Тарбия ушундай болчу да. Бирок окууга болгон умтулуу аябай күч эле. Мен айтсам азыр билбейм, мен мактанычтуу эле болуп калабы. Эми кичине мактанып коюңуз да. Медаль менен бүттүк да. Алтын. Анан жакшы окугандарга медаль берди. Ошол медалды берген, бизди ушул даражага билим берген мен азыркыга чейин ага эжелерге ыраазымын. Себеп дегенде бизге туура турмуштун жолун багыттап көрсөткөн экен да. Ар бир кеси ардактуу болот, наркы берки. Баягы мугалим деген экинчи ата эне да. Ооба. Ата энеңе айта албаган сырды мугалимге айтып, ошондон сабакты алышсаң болот. Баягы турмуштун ар кандай көйгөйлөрү болот окуучу үчүн дагы.
может, атене чече албагандагы проблема болушу мүмкүн. Эми турмуштун жолу ар кандай да. Анан мугалим кандай десе, бул мен үчүн экинчи атене да. Атенеден кийинки. Мугалимдин жакшысы бул балага эмгеги сиңсе билими. Анан турмушка болгон көз карашын адамдык кандай десе мен турмушка бир жакшы дайындаса бул мугалим. Эң эмгеги ошол. Ал менимче эң жогорку даража ошол. Мугалимдин эмгеги ошол деп ойлойм да. Себеп дегенде мугалим мөмөл дарак деп коет эмеспи? Анткени кийин ушул биздин агай, биздин эжеси аябай ошол эле сыймык, ошол эле наградадагы, дипломдагы, медалдагы ошол окуучунун биздин агай эжелер болчу деген сөз аябай сандын жакшы угулат. Мен ойлойм ушул бизди ушул даражага жеткизген агай эжелерге мен азыркы чейин рахмат айтам. Азыркы окуучулардын менен мурунку окуучулардын айырмасы чындыгы бар. Себеп дегенде эми азыр технологиянын заманы, ба сотка, сотка. Ооба. Сотка бузуп атат дейбиз, чындыгы бузуп атат. Анткени алаксытат. Окуучунун дагы бир нерсеси бул ойлонуу мындай өзүнүн аракети менен. Ойлонуу менин оюмча да система, ойлонуу система жок болуп калды. Бирок баягы окуучулардын баары эле жаман тигиндей мындай деп бир карынбайды, бир кумалак чирдет, конечно. Окугандар бар. Бирок ошонун баягы айлана чөйрөсү алаксытат да. Сотка баардан келет тигиндей мындай болсо көп нерсе айлана чөйрөдөн да зависит элет негизи балагачы. Анан негизи эле ошол ар бир мектептин өзүнчө бир закондору деп койсок дагы болот да, тартиптери бар эмеспи? Анан ошол сиз келгенден кийин кандай өзгөчөлүк киргизе алдыңызбы өзүңүздүн мурдагы иштеп жүргөн тажрыйбаңыз менен биргеликте? Эми мен келе алам. Ар бир адамдай тажрыйба алып келиш керек да. Ооба, тажрыйба эми мен үчүн жетиштүү тажрыйба бар деп айта албайм. Себеп дегенде тажрыйба дагы топтолду деп тажрыйбалар толтура. Билгенден биле эле өзгөп дегендечи. Бизден мурунку иштеген ага эжелерди көрүп түстөнөсүң да. Директорду көрөсүң биринчи учурда. Андан завуч. Бүт баягы улуу мундагы мугалимдерди карап туруп анан эми ар бир адамдын сүрөгү болот да, конечно. Ооба. Директордун сүрөгү бөлөк, завучтун сүрөгү бөлөк дегенде ошолорго карап баягы жасадым түшүнүп. Баягы ачык шайыр эме жок. Эми конечно эми шайыр алардын көзүнчө конечно зал жактай албайсың. Сүр бар биздечи. Анан система жакшы. Ошол жерде тердеп кеттиңиз окшойт азыр азырда. Конечно эми баягы кандай десем биздин завуч менен директор мындай мен үчүн аябай жугумдуу нерсе да. Анан эми буюрса 8 март айымдардын эл аралык күнү келет атат. Анан баардык жакта маселе жаралбашы мүмкүн, бирок мектептерде мен точно билем да ушул маселе жаратат. Анткени мугалим эжелерге караганда агайлардын саны аябай эле аз. Мектеп агайларга аябай суусап жаткан учуру азыркы учурда. Даярдыктарыңыздар кандай болуп атат? Даярбыздыки. Мен мактана алам абсолютно, кудай буюрса. Өзүбүзгө эжелерден аябай жакшы белек. Эмне алдыңыздар? Эми айына сыр эле ойдон калсын энди. Айтыңыз, эмне алдыңыз? Эми бизге 9 эркек мектепте. Анан калган бүт эле аял заты эжелер. Эми ар бирибизге бирден жетиштүү подаркасын беришти. Мисалы эмнелер ичинде? Эмнелер? Эми ушуну айтпай эле коеюн эми ал эжелерди. Айтыңызчы. Эми эмне болот экен, эми ар бирибизге 9 мындай кичинекей пакет, бирок ичинде аябай баалуу нерселер бар да. Эми ошол баягы сыр эле ойдон калсын. Элим үчүнчү эмне алды экен десе сыр эле ойдон калсын. 9 пакет белек алдыңыздар. Эми 8-инде канча пакет кылып берейин деп атасыздар? Эми санына жараша. Канча мугалим эжелер бар? 40 мугалим болот. 40 мугалим. Анан санына жараша эле жетиштүү эле кылдык буюрса. Эми 8 мартта кылган аялдарды баягы бирин ала бирин кула көрө албайсың дейчи убакта. Баарына бирдей жаш карысы, бирдей сый урмат көрсөткөнгө аракет кылып атабыз. Жакшы. Буюрса агайыбыздын да азыркы учурдагы сабак өтүп жаткан жерин дагы бирге көрөлү. Аябай балдар дагы ушунчалык форма менен жүргөнүң учуру экен. Агайдын тартиби ушундай темирдей бекем тартипти орноткон окшойсуз. Азыр сабакка барабыз агай менен биргеликте. Кантип сабак өтөт аны чогуу көрөбүз.
анайын дагы маектатас. Биринчи кайрмасын баян ойнойт, андан кийин кыры кетет, э? Түшүнүктүбү? Маанеси түшүнүктү силерге? Ооба. Эмне жөндөрдө ал бул? Кызыл гүл. Гүлдөрдүн талада өскөн. Кара терип келип, эмне кылабыз аны? Апа-апаларыбызга беребиз. Базарларга салабыз. Жакында апалардын, эжелердин майрамы келип атат, э? Кудай буйруса, майрам келгенде ошол гүлдү терип келебиз дагы. Апаларга соолубасын үчүн эмне кылыш керек? Суу куюш керек. А, молодец. Жакшы. Муалимдик кесипти бул аябай оор дешет да. Негизи чындыгында карап көрсөң аябай оор. Анан ушул кесипти тандап калышыңызга ким себепкер болду эле? Өзүңүз кызыгып тандадыңыз беле же баягы үйдөгүлөрбү? Бизде ушундай эме барго, ай врач болсоң, дарыгер болсоң, мугалим болсоң талаада калбайсың дегенчи. Туура, эми кесип тандоо боюнча көптөгөн ой кыялдар ар тарапка чабыттады да. Мен негизи ушул медик болгум келчи. Анан ал кезде биздин убакта окубай калыш, армияга барбай калыш абдан уят нерсе болчу. Көбүнчөсү байкасаң баягы кандай десем армияга барып келген балдар башкача көрүнөт, э? Башкача татынакай сулуу. Апа-апа ана кыздар деле кылып карашып мен иштеп үзүп жанам. Ушу армияга биз да барсак экен. Окуган балдар андан башка башкача да, алар салтный мындай эки сөзүн бир эле орусча болуп сүйлөп эле бака шака түшүп элечи, анан биз деле жалан чуктанып качан ушундай болобуз деп. Эми баягы көрүнгөн тоо ырагы жок экен. Болдук, бирок мен армияга барган жокмун. 2-3 жолу поездка алып анан өтпөй калдык. Анан эми окуп билим албасаң же армияга барбасаң сен билип турган колбасасың да. Анан баягы айылда жүрө берсең жүрө бере тургансың. Эми ал итке берген тамагын бизге берет да, бекер малайдан ким качмак да. Кой окуш керек деп келдик дагы ушуга ата энем эмгеги аябай зор. Анан окуп бүттүк, музыканы көрөм кечти. Анан эми наркы бери жакта карап көрсөк, эми баягы инструменталны чындыгында кандай десем иштеш анан чертиш да өтө оор да. Аябай көп эмгек талап кылат, күндөз эместеп туруш керек. Анан эми штат жок башка жактан иштейин десек майла жок. Мен диплом да ошого совпадение болду да, анан ушу мугалимдик кесип аркылуу калдык. Окууну бүткөн жылы эле Жумгалга барып музыкалык школдон иштедик, аз эле иштедим баякта. Ошо жактын агай эжелердин дагы эмгеги чоң. Анан келип эле бияка келип 2-нчи гимназияда музыкалык школдун директору деп калдым. Канча жашыңызда? 24 жашым. 24 жашында мектепке директор болгон. Анан эми ал кезде баягы Бакиевдин учуру эптеп баягы бука болсо сүт берсе болду экен даяктач. Анан чындыгында директордун милдети оор. Баягы киште системасын түшүнөбүз дечи, анан бирок айыптан татаал нерсе экен да директор болуш.
кыйын экен анан. Азыркы система менен ошол мен иштеп жүргөн гештек системасы аябай акчасы менен жерде экен. Азыр Кудайга шүгүр бул директор дарындай. Биз 35-чи мектептин эми кыргызча сүйлөгөндө мүдүр да. Мүдүрү иштөө системасы аябай жакшы да. Метод деп коебуз. Методу жакшы. Завуштуку андан эшпеттер сонун. Баягы 60-ка чыккыча атаңдарлар бучуналдап коёт. Мугалимдерге болгон мамилеси аябай жакшы да. Мындай айылды да иштете билиш керек да. Мотивация бериш керек өзү. Анан коллектив эми кандай десем, бир үй бүлө. Башка жерде бар го, бирин ала, бирин кулаа көрө, жок. Сен келдин деп мындай эшиктөргө анан деп мен да мында жаң келгенде үйгөлөп наркы берке кылышкан жок. Аябай жакшы кабыл алды коллектив. Коллектив мыкты болуш керек да. Баягы шарияттан деле айтат го, кайда барсаң кошуң жакшы болсун деген. Ооба. Анан мен кошуларым аябай сол. Мен мактана алам. Анан азыр эми жалаң эле ушул мектептин жумушу менен эмеспи же башка дагы кошумча иштеп атасызбы? Жок, пока. Кино жагы эмне болду ушул жактан айтыңызчы? А, кино жак эми ал экинчи тармак болуп алды окшойт. Кудай буйруса дагы улантабыз деген ой тилек пландар бар. Эми баягы чынчык сойсо дагы асап сойсун да. Ооба. Баягы кул жеймин дейт, куйрукту кудай билет, буйрукту дейт, анан эми өздөрү билет. Кайсы маалда эскадрон атака перот десе кетебиз ал. Ал жагын Кудайга шүгүр кесип деле катары деле көрбөйм ал. Ооба. Бул эми баягы чыгармачыл адам жан дүйнөңдө оргуп кайнап турат. Бирок ошол нерсени режиссер менен бөлүшүп алсаң көксөң сууп калат да. А көксөң суубай калдыбы кечеде? Эми дагы ачыл эле сандыкта бычыл эле кундуз бар толтура катылыпча да. Көрө көрө көсөм болосуң да негизичи. Мындай кылыш керек, тигиндей кылыш керек деп. Ошону айта алган жоксузбу мындай? Штамбайк ушул жерин мындай кылабы деп мындай кеңешиңизди бергенге мүмкүнчүлүк бердиби же берген жокпу? Жок, мен башында Нурбек экөөбүз айттык эле ушундай комедийный жагын мындай жанрды алмаштыралы деппи? Биз иштейли алай. Кандай болсо эми болот деген. Анан мен деле ойлоп жүрдүм ошо какой-то бир нерсени негизи кол астындагы деп койсо да болот да эми актерлербиз да. Берип коюш керек, чайнап берген аш болбойт. Иште изден тап. Биз ошого жараша эме кылмакпыз да. Анан мындай баягы эле мойнунан байлаган жерде ууга жарабайт бул эле болуп калды окшойт да. Билбейм. Көңүлүңүзгө толбой калды экени. Толбой калды. Эми баягы кантип ичкен кудукка түкүрө аласың эми жаман депчи. Акчасын алгандан кийин. Эми акчасын бергенде эле мен эми азыр эми акчасын айтсам канча сом алдыңыз? 5000 сом алдым мен. Министрдин кызынын махабатын. Эми ал тамалакы маңдайт да эми ал Кудайга шүгүр дечи анан акчасын алып алып анан наркы берки деп мен жамандап эмне иштеке дебейм деле. Эми болгон болгон да. Болгон болгон эми Кудайдан жашырбаган эми ал. Ал деле больницага жатып кичине тыйын керек болуп калып анан чалгам. Чалып ушундай ушундай десем келип туруп анан 5000 сом тамак ичип отуруп 5000 сом берди ошо. Эми бул 5000 сомдук деле эмгек сиңирдикпи тигиндей мындай эмес. Бул главный акча эмес да, бул кыргыз эли үчүн кызмат кылыш керек. Бизге кыргыз эли баалап берсе эле ошол ийги, ошол ийгилик, ошол маам бизгечи. Анан акча үчүн мен Кытайга кол салбайм. Кыргыз үчүн салам мен Кытайгачы. Анан негизи эле ушул киного тартылып баштаган учурда министрдин кызынын махабатынын актерлору, актрисалары ушунчалык вау деп чыгышты да. Элдин баары интервьюга чакырып, рекламаларда жүрүштү. Анан бирок азыр мындай басаңдап түшкөндөй болду да. Бат эле жалын болуп от болуп анан кайра бирпас эле чок болуп калдыңыздарбы? Ооба. Баягы жээликкен таш демиңди басып болду. Баары эле саман өрт алса Самарканды жооп чыгаптыр деп башталды. Көчөдөн токтотуп анан аркы берки мен деле кошпойм. Ой мен билбейм бар кастинг болот бар. Мен деле жазган болушум керек, мен деле алдым ишин. Деп бирок негизи элдин көксөсү ушунчалык дегдеп мындай. Такыр башкача варианттар болду. Анан эле 15-и чыкты. 15-и коюлду, 17-си премьерасы болду. Андан кийин эле көчөдөн токтотуп алды анан комплименттер анан критика. Эми азыркы жаштардын тили менен айтканда боп кетти анан тилип кетти деп башташтым. Мен чымчык сойсо дагы асап сойсун, аны режиссер билет. Сен эле бияк жагын ойноп койдуң, минтсең болбого, тигинтсең болмок. Негизи Кыргызда бүткөн ишке сынчы көп да. Ооба. Анан эми кантебиз эми эл оозу элек.
Бирок элдин купулуна толдугу толгон жок бал, эл өзү наанды берет. Баасын берсе, анан баягы сырттан туруп алып мен томуча албайм негизи. Жакпай калды, жаккабай калды, жакшы болуп калды, жаман болуп калды деп биз айта албайбыз. Ооба. Эл берет. Анан эми азыр кандай тармакта кинолор болуп атат, менде эле кабарым жок, бирок чакырса барам. Дагы бир эки жерде жакшы кино тартылат дегендей сунуш болду. Маалымат болуп атат. Мен да кайрылып көрөм го, буюрса. Эми эл үчүн ушунча актер болуп кыргыз элинде баягы аттын кашкасындай болбосо дагы тамак уудаган жаганын кишини эпизод катары таанып калды го кыргыз эли. Ооба. Дагы бир жакшы биз мотивация иретинде бир рол ойноп дагы бир кыргыз элинде күлкүгө бөлөп ушу күлкүнүн аркасынан да бир пайдалуу нерсе менен жалаң эле күлкү менен жыга бербеш керек, ошону нерсе сиңип ушундай болуш керек деген ой сезим калса деген тилек бар да. Ошондой ролдор болсо барат элем. Анан ага эми ошол киного тартылгандан кийин мектептен мектепке которулуп жүрдүңүз, анан бир аз пауза болуп калды. Жашооңузда бир чоң пауза болду окшойт го дейм ага. Эми анын себептери эме? Эл оозуна элек жок, ар ким ар кандай айтат да. Айтат. Эми бул пауза көп болду. Пауза көп болду. Бир чети баягы бул пауза кылыш кээде бизде кыргызда мынтип коет го. Бул тагдыр анан пешенеге жазган депчи. Ооба. Бул тагдыр пешенеге жазган эле чындык болот экен. Бирок ошол тагдырды пешенеге жазганда дагы эми азыр көрө-көрө көзөм болуп каласың деген кеп да. Ооба. Адам өзү управление кылса болот экен. Баардыгын сыдырга салгандай түптүз кылып койбосоң дагы адам внутренний ошого даяр болуш керек экен да. Управление кылыш керек экен өзүчө. Азыркынын дүйшөнү ойнойт кандырбайсызбы? Кандай дейт? Азыркынын дүйшөнү ойнойт кандырбайсызбы? Албетте, ал биринчи мугалим дүйшөн болуш бул анча мынчанын колунан келбейт. Нерв керек. Момча азыркы 21-чи кылымдын алтын айларын суудан ташып өткөрүп окутуш го тети жактан илгерки поезд тоспойбуз го, эми маршрутка тосуп окутуш, такси тосуп окутуш анча мынча дүйшөнүн колунан келбейт негизи. Баягы стаж болуш керек бизде. Бул баягы дүйшөндө эле жалаң эле программа, календарный план, поворотный план менен өтө бербейт сабакты. Тигинден алып, мындан алып, турмуштан наркы берки өзүңдөн алып ошо сабакка аралаштырып бериш керек. Ошондо сиңет балагача. Ана эле жалаң эле метод менен жалаң эле тиги ал баланын мээсин ачып печатта өзүн жазып берсең да кирбейт ал чынын. Азыркы алтын айларда башкача алтын айларда. Кандай десем, ал кезде поезд бар болчу, релиз. Бир карандашты 5-6 жазчы. Азыр карандаш менен ручка алып келишпейт. Ооба, эми бар толтолуп атат. Бирок ошону жазгандан эрине. Анан эми баягы ал кезде жоктун жону катуу болчу. Баягы бар тобону жоготот да. Жок шүгүр менен тобону алып келет, эстетет. Кудай эми. Ушу сизге айтам да дайым эле ушу тамада деле болбосоңуз болот депчи. Ушу кесипти мүмкүн ойлонуп көрөсүз ай. Анча мынча көп эле айтам да, аябай жакшы сүйлөйсүң, жамактап сүйлөйсүң деп. Эми билбейм, мен эми кээ бирөө айтат, ушу жаттайсыңбы, анан наркы берки деп. Мен жанагыча сөздү жатташ, мен шишип кетсе керек. Мен өзүм жерменби же сууманбы, негизи эле китепти көп окуйм да. Анан ошондон уламбы дейм. Баягы макал лакап наркы берки какое-то такое привет дегендей. Адамдын сүйлөгөн сөзүнө жараша, сөзгө жараша сөз чыга берет, как попалча. Анан жакшы эле кудайга шүгүр, эми тамада болуп деле чыккан жерим жок. Бирок эми анча мынча көрдүңүз беле? Жок, чыгып көрө элекмин. Анан бирок сунуш кылып калса алып эле түшөм деген ой бар. Тамада актер мугалим кудай буюрса Дөөлөтбек байкебиз менен маек негизи эле кызыктуу болду ага. Ошол балдарга болгон сүйүүңүздүн күчтүүлүгү көрүнүп турат. Мүмкүн сиз дагы дал ушул дүйшөн агайыбыздай болуп көптөгөн билимдүү, илимдүү коомдук ишмер болобу, эл үчүн, жер үчүн эмгектенген адамдарды тарбиялайсыз деген ишенечтебиз. Ушундай убактыңызды бөлүп ой уштар келатыптыр деп бизди кечке күтүп маек бергениңизге чоң рахмат. Келиңиз, жалпы элди, айымдарды сонун бир куттуктоо менен куттуктайлычы. Келе жаткан 8 март айымдардын күнү жазды алып келди. Эми
аялдатып бардык нерсени алып келет. Бардык нерсе ээрчит, бүт ээрчит, бүт ээрчит. Ошол ар бир жакшылыкты алып келген аял затына таазим кылам мен. Бар болсун, бай болсун, кем болбосун, асты аял затын үйү менен ыйлаганын көрбөшүн. Көрбөш керек. Калганы баягы нан болсо күлкү да болот дегендей, күлкүсүн эле угуп туралы аял затын. Бар болсун. Ушул аял зат бар үчүн дүйнө тең салмактуу болуп турат да. Ошон үчүн жанагы Абдылда агайыбыздын айткан сөзү бар. Аял дегенчи жакшы сатира сыяктуу эме да, тамчил десең да болот. Ушунчалык жүрөккө жеткире жазганда мен ошону баалайм. Аялдар бар болсун, апалар бар болсун, эжелер бар болсун, карындаштар ушуларга мен таазим кылам.